Кыргыттар күннәреннән оскола бар кыргыттарын итетик иштеңнеге гадделебин. Олар бары жоллак болуң, осколатын таптаң, төрөппүттергетигер, бырактыргетигер, балталаргетигер, галлың. Бары ягат жоңгутугар көмөлөк жөн болуң. Менеме бем кыз оглакпын, кыз сендер дакпын олен, кыз оларына билүүн. Онан боллагана эхека бары ситигилери үчөө юрагы. Онда жоллак болар кетер багарам. Аспыт кыргыттар күннәреннән кыргыттары итистең агардалыбын багарабын ис улахан доробияны өлбак ситихиләре дәвна красивый болуннар дигән. С прошедшим днем всех девочек. Багарабын аның же краевой болун, анда Күндү кыргыттар күннәреннән агардалыбын жолу тапталы она хатчына. С днем девочек поздравляю. Желаю вам всем успеха, чтобы не болели и слушались маму и папу. Кыргыттар күннәреннән агардалыбын багарабын жоллак болун, үйөрү ката болжа. Кыргыттар агардалыбын аспыт кыргыттар күннәреннән мен багам хатчыны жолу үчө үйөрагы үчө үйөрөнөрдүгү гына. Кыргыттар асы брахининен агардалыбын багарабын жоллак холого. Анда краштары. Күндү кыргыттар күннәреннән агардалыбын элбак ситихине жолу байы багарабын онна үшү аценкалара.